Ал мықты аял мықты еркек үчүн турмушка чыккан болсо дептир. Мана ушул бул дүйнөнүн жакшылыгы ушул экен. Таза, таква жигит, таза, таква аялга үйлөнсө бүттү экен. Экөө ийгиликке жетет экен. Нептесепте өлө деп турган мен кызым таква, түндө тахажжуд 2 рекет эмес 20 рекет окуйт деп отуруп, алдап соолоп отуруп, жашынакай балага берип жүргөн болсо, анан баары ашмалтай чыгат экен да. Же тескерисинче, таква жашынакай кызды менин балам 5 маал намаз окуйт, бүрт бар орду менен тахажжудту да калбайт керек болсо деп отуруп, эпте 5 маалы каза окубайт деле. Ошентип алдап соолоп, мына карасаң, витти кара. Тимеле мусулман виттин келтирип алган тимеле. Барт жагынан. 2 ооз сөзүндө субханалла астагфирулланы түшүрбөйт оозунан. Бир 5 маал намаз жок, эчтеке жок. Эптепте баягындай мусулман экенин далилдеп атат ал. Анан ошентип алып берип койгон болсоз өлдү. Кыздын келечеги талкаланат бу жерде. Ошон үчүн териштириш керек экен. Ким ала турган бала ким? Бир пиала чай куйдуруп байкаш керек. Илгери айтып атпайбы, отун чаптырчы деп. Туура эле экен ошол. Отунду бир келесоо киши жарат, же акылдуу киши жарат деп атпайбы? Бу дан айтылган да бул. Отунду эптеп жара албаган, ошого мээси жетпеген, аялдын тилин тапканга мээси жетпейт. Анык бул. Нак эле айтылган. Анан болду, анан мен городскоймун деп башташым мүмкүн анан. Эгерде ошондой жалаң айылдын шартын түшүнбөсө, кекирейип туруп алышы мүмкүн, деп туруп алышы мүмкүн. Караш керек экен, айылга барганда айылча кирип кетиш керек, шаарда турганда шаарча кирип кетип турган, тим эле гибкий, кайсы жагынан болсун, мындай жанагы эмне деп коет, пластилин жасайт го балдар ойнойт. Ошондой болуп жуурулуп кирип кете бере турган балага жеткирип туруп балдарыбызды анан кийин үйлөндүрүшүбүз керек. Кыздарыбыз болсо, бияка келе бербе, тете аңа аракет кыл дешибиз керек.